To'xtat! To'xtat! Assalamu alaykum. Amansızlarız mekandaşlar. Kutmanın günümüzler menen, kutmanın geçinizler menen Kırgızstanlıklar. Bugün dagı ele biz çegaralar boyunca bugün dagı hazır bizge Kırgızstandagı zamandaşlarыбыз, mekendaşlarыбыз bizge hazır ne kılıp aytıp atat. Tacikistan уже Баткен taraftan girip gelip уже көчөт эгип чегерадан эле кирип келип көчөт эгип баштаптыр уже. А биздин соппо сонун болуп чытырап долларга кийинген чоңдорубуз эмнени карап отурат түшүнүксүз. Ошо урматтуу мекендаштар, урматтуу туугандар, келиңиздер. Кайдыгер карабайлы, кайдыгер болбойлу. Биргеликте бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып, баарыбыз биргеликте иш алып баралы. Монтип олтура берген менен болбойт, буларга ишеништин кереги жок. Ошо баарыңыздардан суранам, биргеликте биз чегараны дагы башканы дагы өзүбүз кыргыз эли мекендештер карапайым калк коргобосок эч ким коргобойт. Ошого баарыңыздардан сураныч, бөлүшүп, ушуну лайк басып, бөлүшүп эмне кылыңыздар? Бат-баттан канчалык адам көп көргөн сайын ошончолук жакшы. Мага главный көрө турган адамдар ушул Садыр Жапаровтар, өздөрү ушул Ташиев деген мырзалар, ошолор көрүш керек болуп атат. Ушундай адам неге көрүшпөй калат? Ушундай адам неге чегараны ойлонушпай калат дейм да, азырчы. Эч бир ойлонуп, же мындай толгонойн деген ою жок окшойт мага Садыр Жапаровчу. Тукум азып жаткан тооктой болуп эле 40 күнгө бастыбы, ким билет, билбедим. Бул өтө азыр чынында аберсиздик болуп атат бул жердечи. Аберине деле, намысына деле тийбей атабы билбейм бул адамчы. Чынын айтканда бул анча-мынча аял деле мындай олтурушта олтура албайт болчу, ачыгычы. Мындай олтурушта олтура албайт болчу. Эркек болуп туруп ушундай олтура берсе, биз Кыргызстанды кемирип жеп жок кылабыз ужечи. Бүт тажиктер, өзбектер, жанан Кытайлар биягынан кирип атат. Ошо мындай көрүнүш болбойт. Баарыбыз биргеликте азыр кандай болбосун аракет кылышыбыз керек. Келиңиздер баарыбыз биргеликте кол топтойбузбу, эмне кылабыз билбейм. Же Садыр Жапаров кетиш керек иштенчи. Иштен кетеби, каяка кетсечи, кетсин эле деп айтышыбыз керек. Бизге мындай президенттин не кереги бар? Ак үйдү басып жатып алган президенттин. Өкмөттү басып алат, кааласа резиденцияны басып жатып алат. Али президенттикке өтпөй атып, уже резиденцияга барып жатып алган ошол убактачы. Бул не деген адам өзү? Не деген инсан? А эми болсо кандай обещанияларды, кандай сөздөрдү, убадаларды берип келген адам президентке өткөндөн кийин бир ойгонуп койбойт. Эмне президентке өтүп алдым уктап атабы? Ал жагынан бул жагынан сатып коюп. Энесинин же атасынын жери эмес булчу. Бул Кыргызстандын, кыргыз элинин, мекендештердин баардык биздин жарандардын жери бул. Ата бабасынан калган жер. Бул Садыр Жапаровдун же Ташиевдин атасынан, апасынан калган жер эмес. Ойлонушпастан тез убакыттын ичинде бул нерсени чечишсин. Уктай бербейчи. Германияга барып алып операция болуп жатканы бизге интересно, ачыгын айткандачы. Бизге кызыгы жок. Тез аранын ичинде чегаранын маселесин чечип койсун. Кыйын болуп, убагында ошо өзүнүн товары өтпөй калган жактарды чеччи эле го. Чечпейби эми? Кана, кайда кетти азыр? Ошолор чечсин азыр, кандай болбосун. Кана Жапаров кечеле кандай убадаларды берип атат эле? Чечпейби? Эгер ушул видео түз эфирими Садыр Нуркожоевич эгер көрүп калсаңыз, ойгонуңуз, албайсызбы? Уктаңыз, вообще уктаңыз. Ак үй тарапка уктабай эле коюңуз. Барыңыз, көлгө барып алып ukтай бериңиз. Ачык элечи. Бул нерсе туура эмес. Же Баткен мага карабайт деп атасызбы? Баткен дагы Кыргызстандын жери, эгер билсеңиз. Кечеле барып кыдырып жүрбөдүңүз беле шайлоого чейин? Ошол жерлерге дагы бир барып кое бериңиз. Бир барып ошол жактан кабар алыңыз элден. Элден кабар алып эмне болуп атат? Чегара маселеси кандай болуп атат деп. Сиз мейли түшүнөм сизди. Сизди кошуна өлкөнүн президенттери кабыл албайт. Сизди мындай кылбайт, ошон үчүн бара албай атасыз. А сиз жок дегенде бир ошол чегарага, өзүбүздүн чегаранын бер жагында туруп эле бир 2-3 сөз айтып бир кыйкырып кое аласызбы? Мен президенттин чакыр деп. Кана сүйлөшөйүн бияка кел деп. Кыйын элеңиз го, чорный элеңиз го.
түрмөгө чыгып түшүп чыккансыз. Хотя бы ошол жол менен болсо да чечип коюңуздар маселени. Бул Кыргызстандын жери. Тажикстанга өткүзүүнүн кереги жок эч кандай. Тажикстанга да, Өзбекстанга да. Бул жагынан Аксы Алаукандын ортосундагы жерди Өзбекстан басып келип атат. Эмне уйкусурап жатасыңар? Кадимки эле ошо. Бул кылганыңар болбойт, Садыр Жапаров, Камчы Кыдыршевич. Давай ойгонгула, болбойбу кеткиле нары. Ачыгын эле айтам менчи. Колуңардан келгенин кылгыла. Мага да союп кететсиңер же атып кетесиңер көп болсочу. Бир башка бир өлүм, мен андан коркпойм. Ачык эле. Анан силер алышат десе башка алыша турган жак менен алышпастан ажылары менен алышып атасыңар. Эмне ажыларга эмне кыласыңар? Уят эмеспи? Өзүбүздүн муфтийлери калар. Ушунчалык эле кыйын экенсиңер, баарыгы ошо тажиктер менен алышпайсыңарбы? Кыйын экенсиңер, өзбектер менен алышпайсыңарбы? Бул эмне кылганыңар? Кандай айбанчылык, кандай бул маңкуртчулук? Ачык элечи. Биздин бийликтегилер эмне 120 чимкириңерди, чапан үстүрөгөн чалдарыңарды, каяктагы бир окуган балдарыңарды алып келип алып эле кыйын боло бересиңер бийликке. Бийлик бул колдун кири, кетесиңер силер дагы. Бектер кетет, бетеге кетет, бел калат, бектер кетет, эл калат. Дагы баягы кыргыз карапайым калк, ошону дагы көтөрүп силерди, ошону да сактап кала турган карапайым калк болот. Ошону бир ойлонуп, ойгонуп, ойлонгула азыртадан. Ошого элдин жерин кемитпестен, кемиртпестен кандай болбосун кайтарышты ойлонуш керек бул жердечи. Кандай болбосун азырчы. Кандай болбосун ушул нерсени ойлонушубуз керек. Ар бир жаран. Силер президент, силер УКМКнын төрагасы ал жака барып операция болуп жатып алып, саламдууңарды айтпастан тез аранын ичинде чечкиле. Кандай болбосун чечиш керек бул маселеничи. Бизге силердин саламдууңардын кереги жок. Эч кандай кереги жок, ачыгын айтып койгондочу. Силер биринчи чек ара маселесин чечип коюп, анан саламдуу айта бергиле. Өтө бул өкүнүчтүү болуп атат. Кыйкырыш керек болуп атат, жарылыш керек болуп атат, жардырыш керек болуп атат. Эмне менен каерди кандай кылыш керек билбейм. Ак үйдү жардырайын десең, ак үйдөн да чыгып качып кеттиңер. Каяка барып бекинип жатып алдыңар, аны бир Кудай билет. Ошого Садыр Нуркожоевич, кандай болбосун ушул менин видеомду көрүп, мындай болуп кала турган болсоңуз жооп бериңиз. Эл алдында чыгып, ошол Баткен чек арасына, Аксы Алаупка ортосундагы чек арага барыңыз. Кече эле барып атпадыңыз беле? Дагы барып кой бериңиз. Эл сизди жеп койбойт. Шайлоого барганда барганыңызда эч ким жебедиби, колдоп бердиби? Автобус кылып элди ташыдыңарбы? Өкмөттөрдү, акимдерге заставить этип, мына эми дагы барып туруп ошол автобус менен ташыбайлы, сиз алдыларына баргыңыз келбесе, хотя бы бир мындай чечип коюңузчу бир маселени. Эмне деген адамсыз? Мына ойлонуу болобу Кыргызстан жөнүндө? Эмне? Вообще тупиксизби? Эгер андай тупик боло турган болсоңуз, бошотуңуз местаны. Ачык элечи. Бул ачык сөз. Бошотуп коюңуз местаны, болду. Каяка барсаңыз ошол жака бара бериңиз. Сизге эч ким тийишпейт дагы, сиз менен эч ким ой да болбойт, иши да болбойт, ошондочу. Азыртадан бошотуп койсоңуз өзүңүзгө жакшы. Башкара албагандан кийин, бир кичинекей маселени чече албагандан кийин эмне деген президент болуп отурасыз? Президент деген атты жамынып алып, кандай иштерди, кандай кылмыштарды кылып атасыз азыр Кыргызстандын ичинде. Өз мамлекетиңизге өзүңүз чыккынчылык кылып атасыз, өз элиңизге. Бул нерсе өтө жаман. Уят көрүнүш. Эркектик атка, наамга татбайт бул нерсечи. Ошого азыртадан ойлонуңуздар дагы. Садыр Нуркожоевич, Камчы Кыдыршевич, бардык эки тизгин бир сыл бир сиздердин колуңуздарда. Кандай болбосун азыр ушуну чечиңиздер ушул маселеничи. Кандай болбосун. Бул ачыгын айтканда ата-энебиздин бир тууган бала чакабыздан дагы эң биринчи ушул мекенибиз. Ошол маселени чечип коюп, анан калган нерсени кылыш керек. Кыла турган нерсеничи. Кадр маселесин кресло талашып эле, башка кылып эле олтура бербестен, биринчи ушул жакты чечип коюңуздар. Бул менин өтүнүчүм эмес. Бул менин талабым сиздергечи. Мен суранычым эмес, талап коем мен сиздерден. Эгер ушул маселелерди чече албасаңыздар, мен Кыргызстандын жараны катары мен талабымды аткарбасаңыздар, колуман келген жерге чейин да кылабыз. Митинг болсо митингге чыгабыз, башка болсо башканы кылабыз. Тез аранын ичинде ушул нерселерди, чек ара маселесин чечиңиздер. Кадр маселеси мага десе бириң өлүп, бириң калгыла, ачыгычы. Кыргызстандын ичинде бири-бириңерди жеп алгыла. Болгону сырт жактагы чек ара маселесин чечип коюп, бири-бириңерди ошо чукулуп жата бергиле.
болгону азыр мага кандай болду Кыргызстандын жерин кайтаруу ойлонгула. Ойлонуп эле отура бербестен тез аранын ичине чечкиле ошону. Мекендештер, угуп билип көрүп туруп деле кантип уктап, кантип уйкуңуздар келип атат билбейм, ачыгын айтканда. Ошого мындайдачы уйку деле качып калат экен, жеген оокатың деле бир сиңиш кыйын болуп калат экен. Келиңиздер, кайдыгер карап жөн эле отура бербестен баарыбыз биргеликте аракет кылалы. Баарыбыз сураналы баарынан, ушуларданчы. Ачыгы атын деле атагым келбей калды. Себеби атын атасаң кут сүйнөт дейт. А бирок бул жерде кут деле калбады окшойт булардачы. Эсин сыйласаң итине сөөк бер дейт. Азыр буларда мындай ити деле калбады, чынын айткандачы. Өтө өкүнүчтүү болуп атат бул жагычы. Ошого туугандар, мекендештер, замандаштар, келиңиздер, буларга ишенип олтурган менен бизге болбойт. Болбойт эч качан. Баарыбыз биргеликте тез аранын ичине ушул Баткен чек арасын, Аксаал-Абыкка чек арасын чечишибиз керек. Өзүбүз эле барып, митинг болсо митинг кылып, атышса атышып, тытышса тытышып. Ошондо да барып койбосо ал киши билбейм анда. Ал киши анда аман эле болсун. Көлдөн да кууп чыгыш керек болот. Көл, чүй, нарын, талас бардыгы оштуктары болобу, жалабаттыктар болобу. Келиңиздер ушул Баткен чек арасын чечкенге аракет кылалы туугандар. Кандай болбосун ушул нерсени аткарышыбыз керек. Болбосо баарыбыз ошол өкмөт үйүнүн алдына барып, кадырды барып чечип берүүсүн талап кылышыбыз керек. Негизи биз эмес, карапайым калк чечпеш керек буну. Карапайым калктын үстүнөн акча жеп, ошонун үстүнөн байып, ошонун үстүнөн кортеждер менен жүргөн президенттер, депутаттар чечиш керек. Колунан келбей кетиш керек нары. Ачык элечи. Кимибизден коркобуз да кимибизден үркөбүз. Качанга чейин ушундай коркуу үркүү менен жашайбыз? Өлтүрүп кетет, союп кетет, анан уруп кетет, балдарына дайындап коет, чондойлар деп. Мындайдын кереги жок бизгечи. Ошо туугандар, тез аранын ичине ушундай бул маселени карап отурбастан чечиш керек. Жомарт Сабиров туура жаңы келет, жерди тосуш үчүн акча чогултуш керек дейт. Акча чогултуш керек, эмне ол уктап жаткан бийликти да ойготуш керек. Кандай болбосун? Эмин мырза дейт, Садыр мырза иштей албайт, Садыр Жапаров бандиттик бийликти түптөгөнө аракеттенип атат дейт. Туура айтасың, шайлагандан эмне ойгонбодуңарбы? Ойгонбодуңар, кудаларын жумушка койгондо эле, мыйзамсыз келгенде эле бийликке баарын талдай албады дейт. Туура эжекем, баардыгын айтып отурсак, бул жерде мен мисалы шайлабагам, Садыр Жапаров дегенде эле айткан. Бул физкультурник келип атат, мен буну шайлай албайм деп. Мен канча жылдан бери Адахан Мадумаровду шайлап келем. Шайлай берем дагы деле. Биз кыргыз эли үчүн элдик президент бул Мадумаров дагы деле ошол болуп кала берет. Сайрайт, бунун тили эле бар дейт. Ошол тил керек болуп атат. Кана тили бар болсо барып чек араны чечип койбойбу Тажикстандын президенти менен сүйлөшүп. Bunun духу да жетпейт, тили да жетпейт ал менен сүйлөшкөнгө. Тил билиш керек бул жерде. Анан тил эле сүйлөп атса эле анан өзбекче сүйлөдү, анан орусча сүйлөдү, анан англисче сүйлөдү дебестен бардык тилди үйрөнө билиш керек. Туугандар, ушундай, короче, бул жердечи кыскасы кечиресиздер. Кыскасы монтип карап олтура бергенде болбойт. Тез аранын ичинде бул нерсени азыр тез аранын ичинде чечкенге аракет кылалы. Кандай болбосун ушуну талап коелу бийликтен. Чек араны чече албаса, эмнеге бизге Кыргызстандын ичинде президенттин эмне кереги бар? Бул жагынан кемирилип атса, чынбы? Кемирилип жейилип аткан бизге Кыргызстандын эмне кереги бар? Президенттин эмне кереги бар? Президентсиз деле жашаса болот. Президентсиз деле жашап келгенбиз. Ата бабаларыбыз жашаган. Ошого кандай болбосун чечишибиз керек бизчи. Кетсин, эгер чече албайбы, кетсин ары. Иштей турган адам бар мына. Мадумаровду коелду. Мен айтпайм 2 күн, 3 күндө деп. 1 айдын ичинде чек араны маселесин чечип коет. А бул Садыр Жапаров бандиттик жол менен келип, бандиттик жол менен мамлекетти басып алып, азыр эмнелерди гана кылып атат. Али кудасы ойгон, али тага жээнин коет, тайке жээнин. Али абаларын коет, башкасын коет. Чындыгын айтканда өтө уят көрүнүштөр менен иш кылышып атат.
өзү айтмакчы бажы асылла десем ажыга асылып алыптыр деп. Эми уят да. Бажыга асылабы, ажыга асылабы, кимисине асылса дагы биринчи чек араны чечип коюп, анан мага десе башкасына асылып алсын. Ачык элечи. УКМКңар болобу, башкаңар болобу ачык элечи. УКМКнын начальниги төрагасы болсо, ал жакка барып эс алууга чыгып жатып алды. Операция болобу, анысы эми интересно бизгечи. Андан башка канча адамдар өлүп кетип атат, житип кетип атат, аны ойлонбойбуз, аны Камчы Кыдыршаевди ойлонолу. Ал элди ойлобогон адамды биз ойлойлубу? Элди ойлош керек болчу. Ушундай маалда мен элдин үстүндө туруп турайын деш керек болду. Болбойбу, башка адамга өткүзүп коюш керек болчу УКМКны. Бажыга, анан ажыга асылбастан. УКМКнын иши эмес ал ажыларды, анан башкаларды камаганчы. УКМК эч качан андайга барбаш керек. УКМКнын иши ошол эң күчтүү мамлекетти чыңдоо ошол УКМКдан башталат. Ошо кандай болбосун аракет кылалы, туугандар, келиңиздер, бөлүшүңүздөр, лайк басып бөлүшүп, кандай болсун ушул менин видеомду таркатыңыздар. Эгер ушул видеону көрүп дагы Садыр Нуркожоевич мага болбосо дагы элге жооп бербесе, анда чындыгында анда bunun жүрөгү таш болуп кетиптир, түрмөдө жата берипчи. Таш болуп кетиптир андачы. Эл үчүн кызмат кылсын да, эл үчүн кайтарсын да жерлерибиздичи. Эл үчүн ошол эл акыры кечеде шайлап алды беле. Жакшыбы жаманбы ошол эл артында жүрбөдү эле автобус болуп. Кана эми ошол элди автобус болуп ташып аткан элге өзү бир алдына барып өтүп кое албайбы? Не деген бул маңкуртчулук? Алдына барып эмне болуп атат, кандай? Алдына барбасын, ошол жерден звонок кылып, Тажикстан президенти менен сүйлөшүп койбойбу? Ушунчалык эле кыйын экен, ушунчалык эле күчтүү экен. Бир звонок менен чечип койсо болот. We are the brave, we are the bold. Ошол туугандар, анан мындай болсо азыр мага бир звоноктор келип калды. Дагы кетиш болсо дагы биз эфирде болобуз. Биргеликте дагы сүйлөшүп турган, талкуулап турган бул маселе только чегара болсун. Чегараны абдан кылдаттык менен талап кылышыбыз керек. Биз талап кылышыбыз керек. Талап кылып чегараны чечпесек, азыр уже бул жактан кирип келип атат, ал жактан кирип келип атат.